Туугандар, Honda Step Spada келди. Мынакей, аппак болгон, не крашеный, не битый, туугандар. Мынакей, камерабыз учетто, проблема жок базада. Туугандар, машина жөнүндө айтып кете берели, тааныштырып кете берели. Родной дискада, повторитель поворотниктер бар, туугандар. Бесключевой доступ, мынаны тарттыңыздар, ачылат, туугандар. Чыгарылган жылы 2019, объему 1.5, автомат, 4 ВД, туугандар. Мына аркаңкы мына эшигин мынандай эки жолу, эки түрүндө ачылат. Бир өйдөгө бир жолу ачылат, биягын атабыз. Мына жагынан бир жолу ачылат. Мынакей, эки эшик, туугандар. Ичин дагы бир жолу тарта кетели. Арка жакта мына сиденьялары мынтип көтөрүлүп коюлат да, аны билесиздер. Анан дагы пробегин айтайлы, досум. Пробеги 120 000 дейт, реальный пробеги. Коробкада эч кандай иши жок, двигательде эч кандай иши жок дейт. Сыртын өзүңүздөр көргөндөй эле, аябай сонун, аябай кооз экен, туугандар, аппак болгон. Мына салонуна келген болсок, мультируль, круиз контроль, электростекло подъемниктер, штатный монитор оригинал. Мынакей, туугандар, монитор оригинал. Өзүңүздөр көргөндөй эле, максимальный комплектация экен, туугандар. Акчасына келсек, акчасы 2 200 000 дейт. Дромго койгон баасы 2 миллион, 2,5 миллионго койгон экен, туугандар. Мына өзүбүздүкүлөргө өтө срочный болгон үчүн 2 миллион 200гө шыр берем дейт.